2-3 жылда эле ушу Барпы айыл өкмөтүндө 5-6 мектеп курулуп атат. А буга чейин 15 жылда бир дагы мектеп курулган эмес. 15 жылда бир да мектептин акыбалын эч ким караган эмес, мамлекет тарабынан дагы жана башкалар тарабынан дагы. Ал эми азыр силерге көңүл өтө катуу бурулуп атат. Бул маселенин баардыгы урматтуу президентибиз, мамлекетибиздин башчысы Садыр Нуркожоевич Жапаровдун жүргүзгөн саясатынын негизинде болуп атат. Ошол киши азыр бир эле жерге эмес, баардык мамлекеттин булуң бурчтарына өтө чоң көңүлдөрдү буруп, мектептерди, социалдык объектилерди, айрыкча келечек муундарды тарбиялоого өтө чоң көңүл бурулуп атат. Ушуну эстен чыгарбагыла. Ушунун баардыгы мамлекеттеги жакшы өзгөрүүлөр деп аталат. Мындан артык баягы сыйкырчынын таягы жок, сүф деп койсо, баардыгы жакшы болуп кеткилей. Бирок күнү түнү иштеп, азыркы маалда күнү түнү тынбастан иштеп отуруп, ушул силерге шарт түзгөнгө чуркап, аракет кылып атышат. Ошондуктан ушунун баардыгын баалап, актап, жакшы окушуңарды мен талап кыламын, сиздерден суранамын, урматтуу окуучулар.